Үчөө, экөө кетип атат да. Ошондон бери жака тайгандарды паси менен сал, балдар алдынан тосот. 5-6 эле адам. Өткөн өтө берет, нарагы калганы. Келгенде эле. Жогорку койду асиңерсиз. Айдагыла, тайгандан салып. Бери айдайсың, Аркасын тоссо гана болду. Азыр жаштар мына менен чыгып, алган неме болсун. Ал жак менен дагы чыгат. Главный. Бар экен. Азыр ушу ачынын немесине келдик. Ачыдан азыр балдар ушу мынау турган токойлорду неме кылабыз, жок кылабыз. Чөө бөрү, бөрү эми мындан жогорураак да, основной койчуларга тийген основной чөө көп жок кылат. Элдер бизге жалоба кылып, бизди чакырып алып келип, ушундай бир командабыз, мынау турган биздин команда «Жашасын села». Ушу менен азыр таркап чыгып, ушу элдин пайдасына тийип атабыз. Быйылкы сезондо ушу 27ни тапшырдык. Мынау квартал кылып алат да. А так былтыр 130ду, годовойунда 130ду тапшырганбыз департаментке. Быйылкыда ушу жаңы жылга дейри дагы бир партия тапшырдык, 27ни даана тапшырдык. Эми мындан буягын дагы атып атабыз. Эми ал неме, пока неме, эсеби жок. Дагы болушунча 100дөн кам атпай атабыз да жыл, бир жылына. Анан жазгы сезондо мертвый сезон деп коет. Эми ошондо деле койчулар жайлоого чакырып, ошо койлоруна тийгендерине неме кылып, ушу Кыргызстандын немесинде тегеренип атып атабыз, элдерин ушу жок кылып атабыз. Жылдан жылга кишиликтер көп. Жылдан жылга көбөйүп атат. Атып жок кылуу кыйын экен да, булар ит сымал көп тууйт экен. Ушу көбөйүп атат да, көбөйгөн сайын биз ушу Жалал Абадтын, жогорку Жалал Абад областын кыдырып атып атабыз.